Başkala düşünbüge jakın Gisar şaharındagı bul mektep 70-nji jıllar salıngan. Azır eskilige jetken bilim uyasının dualdarı araң турат. Былтыр ата-энелер жана мугалимдердин күчү менен мектеп оңдоп түзөлүп, ал тургай бир нече класстык бөлмөлөр уланган. Мектеп директорунун орун басары Одинабек Махмадиев. Ал 40 жылдан бери тарыхтан сабак берет. Педагог айткандай, өлкөдөгү мектептерде мугалимдердин жетишсиздиги курч маселеге айланып, учурда билим берүү системасы айрым гана кесипкөй мугалимдердин күчү менен турат. Аз ойлохой хаски се чор нафар. Биздин шаарда ар бир үйдө эле 3-4 тажрыйбалуу педагогикалык билими бар кишилер жашаган үй-бүлөлөр бар. Алар учурда биздин мектепте иштешет. Тажикстандын башка аймактарында жагдай Гисардагы бул мектептегидей эмес. Тажрыйбалуу мугалимдердин дээрлик көпчүлүгү жарыбаган маянага жашай албай, чет өлкөгө кагылууда. Коңшу өлкөдө жогорку категориядагы мугалим айына 108 доллар, ал эми педагогикалык ишти эми баштагандар 70 доллардын тегерегинде алат. Бул акчага бир үй-бүлөнү багуу мүмкүн эмес, андыктан бир жылда эле Хатлон облусунда 2000ден ашык мугалим жумушун таштап эмгек миграциясына кеткен. Ал эми тажик билим берүү министри Махмуд Юсуф Имомзада мугалимдердин айлыгы өтө төмөн экенин моюна алганы менен чынында жагдай анчалык деле жаман эмес деген ойдо. Мугалимдердин жумуштан кетишин трагедия кылуунун кажети жок. Бул кадыресе көрүнүш. Мунун себептери ар кыл болушу мүмкүн. Айрымдары каза болду, кээ бирлери пенсияга чыкты же чет өлкөгө иштегенге кетишти. Тажик министрдин мындай билдирүүсү жыйынга чогулган журналисттердин да нааразылыгын жаратты. Алардын бири Фахриддин Холбек билим берүү системасындагы тажрыйбалуу кадрлардын өлкөдөн кетиши коом үчүн анык трагедия экенин айтты. Бул кадимки көрүнүш эмес, бул трагедия. Мен Диваштыч районундагы айылдык мектептердин биринде окуп жүргөндө 100 окуучу 18 мугалим бар болчу. Азыр бул мектепте 300ден ашык бала окуйт, бирок мугалим аз. Ошол иштеп жаткандар да азыр кетүүнү ойлоп жатышат. Министр Махмат Юзуф Имомзада мугалимдердин санын азайышын азыр өкмөттүк атайын комиссия иликтенип жатканын айтып жооп кайтарды. Бирок комиссия тажикстандык мугалимдердин маянасын көтөрүү маселесин качан чечерин министр тактаган жок. Эльвира Будайчиева, Азаттык.